Шаардык кеңешке кайталап шайлоого добуш берүү жарыяны активдүү уланууда. Каладагы 55-55 шайлоо тилкесинде добуш берүү жарыяны таңкы саат 8:00 мамлекеттик гимн менен башталды. 1422 шайлоочунун тизмеси такталып, электрондук базада камтылган. Илдеттин жугуу коркунучу күч болгондуктан ар бир шайлоочунун социалдык аралыгы сакталып, дене табы текшерилүүдө. Беткап жана медициналык каражаттар акысыз таркатылып, аймактык дарыгерлер жарандардын саламаттыгын көзөмөлгө алган. Тилкеде талапкерлердин өкүлдөрү жана көз карандысыз байкоочулар шайлоонун жүрүшү үшін баандыды. Массалык маалымат каражат өкүлдөрүнө дагы ачык чагылдырууга тоскоолдуктар жок. Бизге келип тизмем чыкпай калды деп катталган болгон жок. Өткөнкү да 1402 болсо, значит азыр ошол чыкпай калгандар кайра өзүнүн ошол участкасына өтүп, ошон үчүн 1422 голос болду да. Өткөнкү шайлоо менен салыштырмалуу болсо, ошондо деле ушундай болгон. Азыркы штабта эми 80 адам мына 1 сааттын ичинде да. Мен ойлойм, эртең менен ушу жумушка кетип аткандар келип өтүп кетишти. Андан кийинкилер эми бүгүн выходной, эми келсе керек деп ойлойм. Шайлоого тиешелүү каражаттарды баардыгы толугу бир камсыздалган. Таңга мал келдик. Улуттар биримдигин партиясы, элдик партиясынын өкүлү болом, ширимде өкүлү. Мыйзам бузуу боло элек, Кудайга шүгүр, адамдар баардыгы активдүү катышып атат. Азыркы учурда ошо активность, адамдардын активностун байкап атабыз. Мен Ататүрк партиясынын ошо байкоочусу. Эртең менен саат 7:30 келип, абдан жакшы чүчүрлөк тарткандан бери катыштым. Шайлоо комиссиясы баары толук катышты. Эч кандай тертип бузуулар болгон жок андан бери. Ошо жакшы өтүп атат, эч кандай мен жалобум жок. Шайлоо бөлүмүндө кала башчысы Талайбек Сарбашев дагы жарандык милдетин аткарып кетти. Өнөктүк мезгилинде ат салышкан партияларга бирдей шарт каралып, одоно мыйзамсыз аракеттер катталбаганын билдирди. Каладагы 78 шайлоо тилкесине БШК өкүлдөрү менен бирге жабдыктар орнотулуп, тартип сакчылары коопсуздукту тескеп жатканын кошумчалады. Кала башчысы шаардын эл өкүлдөрүн тандоодогу мүмкүнчүлүктү пайдаланып, ар бир жаран өзү жоопкерчиликтүү болушун белгиледи. Социалдык тармактардагы административдик ресурс тууралуу маалыматтардын баары иликтенгенин, эч бир партияга тиешеси жок экендигин айтты. Кайталап шайлоо коомчулукта саясий маданияттуулукту калыптандырып жатканына токтолду. Ачык эле айтам, ошол өткөн шайлоодо дагы Ош шаарында мындай одоно мыйзам бузуу болгон эмес. Эми бул кандайдыр бир борбордук шайлоо комиссиянын чечими болду, биз ага баш ийишибиз керек да. Анан бүгүнкү күндө дагы мына кээ бирки коомдук саясий ишмерлер дейбизби, бир партиянын жетекчилериби дейбизби, мына алдын ала келип ушул шайлоодагы админ ресурс менен колдонуу менен өтө таза өтпөйт деген алдын ала божомолдорду айтышып атат. Мен шаар башчысы катары башымды бийик көтөрүп туруп айтам, эч кандай негизсиз биз мурунку шайлоодо дагы админ ресурс колдонгон эмеспиз, мына бүгүнкү шайлоодо дагы баардык нерсеге калыс адилеттүү туруп бердик деп ойлойбуз. Анан биз ар бир шайлоочуну эч качан колунан кармап участкага алып келип, мына партияны шайла деген эмеспиз. Буга мына өзүңөр дагы шайлоочу катары билсеңиздер керек. Ош шаардык кеңешине 9 партия каттоодон өтүп, 45 мандатка 663 талапкер ат салышууда. Кала боюнча 78 шайлоо тилкеси түзүлүп, бүгүнкү күндө 152800 жарандын тизмеси такталган. Үгүт өнөктүгү мезгилинде мыйзам бузган 22 кайрылуу катталган. Анын ичинен 7 даттануу орчундуу эреже бузуу катары тастыкталып, сотко чейинки өндүрүштүн үстүндө 10 арыз укук коргоо органдарынан борбордук шайлоо комиссиясына өткөрүлгөн. Шаардыктар шайланып келчү эл өкүлдөрүнүн каладагы социалдык көйгөйлөрдүн чечилишин күтөт. Келечекте азыркы шайланып жаткан депутаттардан биз мындай көбүнчө мына бала бакча, мектеп багындай сфераларына көбүрөөк көңүл бурсу деген, анан тазалыкты көбүрөөк көңүл бурсу. Санитардык талаптар бар экен, себеби аралык сактап кирип атабыз. Анан маска менен бул жакта атат биздин дене табыбызды текшерип, анан баягы эмне эле сеп атат да колубузга чай антисептиктерди. Бул жакта дагы 1.5 метр аралык сактабай кирип атабыз. Балдарыбыз Россияларда жүрөт, сак сом болуп, ошон үчүн машиналарда биз эми келечегибиз ушу жакшы болушту истейм анда. Кейин ушу балдарыбыз, небере чебереларыбыз эми келечегиде жакшы болуп, башка юртларда жүрмөй, ушу өзүбүз, ошумузда жүрүп, иштеп келечегилерде. Шуну хоолойм мен.
Pandemiyanın tolkunu küçügöндүктөн иштелип чыккан алгоритмге жараша ар бир мекемеде дезинфекциялык туннель орнотулуп, социалдык сызыктар чийилген. Жогорку окуу жайдагы 52-82 шайлоо бөлүмү Сулайман Тоо муниципалдык аймактын жашоочуларын тейлейт. Учурда 1909 жарандын тизмеси такталып, атайын тактайча элинген. Башка бөлүмдөргө салыштырмалуу өнөктүккө келген жарандардын агымы көп. 1 сааттын ичинде эле 300 шайлоочу добуш берген. Кезек күтүү көп болгондуктан тартип сакчылары аралыкты сактоону көзөмөлдөгө өткөн. Добуш берүү башталгандан бери дене табы көтөрүлгөн жаран байкалган жок. Өзүңүздөр көрүп тургандай 230 шайлоочу азыр өттү. Калган күндөгүдөн баштагы шайлоолорго айырмаланып азыр күндө көптөгөн көз караштар менен караганда абдан активдүү болуп жаткандыгы белгиленип жатат. Ар бир шайлоочуга 1,5 метр аралыктар сакталып, мед кызматкерлери тарабынан текшерилип, киргизилип жатат. Ал эми бул жакта бизде техникалык каражаттардын бар жогу Кудайга шүгүр жакшы иштеп жатат. Урна бар жогу бул жакта байкоочулар отурат. Ушул убакка чейин бир дагы ден табы көтөрүлгөн катталбады. Бардыгы жакшы өтүп атат. Карап температурасын өлчөп ар бир больнойду колуна антисептик себип киргизип атабыз. Ушул убакка чейин бир дагы катталган жок. Талаптарды чтоб дистанцияны сактаганга аракет кылып атабыз баарынча, бирок элдин баары кичине күн тийгенинеби, топтолуп же шашып атабы, башка кичине эмне кылып атат, бирок баардыгы бул жерде дистанция менен наракта 2-2 киргизип атабыз, наракта топтолбосун деп. Бүгүн өлкөдө кайталап шайлоо Бишкек жана Ош шаарында партиялык системада өтсө, Токмок шаарында эл өкүлдөрү бир мандаттуу болуп келет. Шаардык кеңештин шайлоосуна 9 партия расмий катталып, үгүт өнөктүгүн жүргүзгөн. Соңку 3 күн ичинде Бир Бол саясий партиясынын талапкери шайлоочулардын добушун 1,5 000 сомдон сатып алган учурда кармалган. Аны менен катар Ынтымак партиясынын өкүлдөрү акча таратканда колго түшкөн. Эки талапкер убактылуу кармоочу жайга киргизилген. Кече БШКнын кезектеги жыйынында Ынтымак партиясынын Ош шаардык кеңешиндеги шайлоо өдөн четтеткен. Добуш сатып алуу, сатуунун кесепетин шайлоочу коомчулук түшүнүүдө. Таза шайлоо мамлекеттен же саясий партиялардан эмес, ар бир жарандан көз каранды. Абдумалик Базарбаев, Эркин Бакиров, Оштова.